Ой, жан жигит, кел. Жакшы жаатасызбы? Бүтүрүп алыпсызбы? Ооба, бүтүрдүк. Сен тим эле вовремя келдиң. Быйыл кышында алдык да. Январь айында. Бир келип сизден заказ алып кеткен элек, э? Ноябрь айында алып кеткенсиң. Анда мына дарбазаларыңар жок эле, э? Жок, эчтеке жок болчу. Чыгып турган. Дарбаза жакты. Дарбаза. Жакшы. Мына кирпич дагы биздин облицовочный кирпич, российский кирпич менен бирден ургандай болуп, кирпичтин өзүндөй чыгып тур, э? Келгендер, көргөндөр, өзүбүз деле аябай жакшы, сапаттуу экени көрүнүп турат. Свети да жакшы выбирать эттик. Усталар бирден мурда жасашты, шашпай жасашты. Кыштын күнүндө, январь, февралда жасашты. Арасында башка иш дагы кылып атты окшойт. Арасында туникофонду жаап атты да. Шашпай жасашты. Ал өзүбүздүн бригада болчу, аларга да акчасын кадимкидей төлөдүк. Эки этаждыкы кичине көбүрөөк экен, зато сонун болду. Биз ал шашкан жокпуз. Сен чыгарып аткан продукцияң жакшы, жакты. Элдер көрүп эле жактырышып атыр. Бирок эми муну просто алыш керек да, жасаш керек да чыгынып. Ооба. Ооба, жүр, ичине барып көрөлү. Эми Талас облусунун Талас шаары эле да? Бул шаар да. Талас шаар, а? Ооба. Терезелердин дагы жакшысын коюпсуз, э? Под цвет болупчу кирпичтерге кубат чыгып тур. Азыр толук ичи бүтө элек окшойт, а, отделка? Жок, бүтө элек. Сырткы иштери бүтүптүр, а? Сырткы иштери бүттү, и то дагы анча мынча бүтө элек. Төрт жагы тең болду да? Төрт жагы тең болду. Жүрүп көрөлү, мынакей, бул лицевой сторонасы. Стенаны биринчи шыбатып, түп түз кылдык да. Кирпич бул, и то түз кылып шыбаттык. Кирпичтин сыртынан сложный шып аткансың, а? Ооба, сложный шыбатып, чтоб түп түз болуш үчүн. Бул өзү түз жерге отурбаса, отурбайт экен оңой менен. Анан көрдүңөр, жакшы болду. Азыр дагы мыналар бүтө элек. Мону дагы бир красить чыгабыз, могу жагын кайра чапкайбыз моундай кесип туруп, анткени разница бар да. Бул мындай болду. Чыгып тур, а алыстан эле сразу сиздин үйүңүз көрүнөт экен мына көчөнүн башынан. Ооба, бул дагы биягы арты тарыраак болуп, могу жер аябай сонун болчу, бирок биякта көп көрүнө албайт. А бул жакта эми жабык болгон үчүн өтөсү көрүнбөй калыптыр да. Өтө көрүнө албайт, но зато бул эшиктин алды болот. Терезелер 1,80. 2,5 метр окшойт бийиктиги. Бийиктиги 2,10. Тумбаларды дагы келтириптир, а? Бурчту коюп туруп, сыртынан дагы каптап чыгыптыр да. Дагы каптап чыкты. Мынаны бурчту койгондон кийин сыртынан мынаны каптап чыгыптыр, а? Краскасына биз 10 жыл гарантия беребиз. 10 жылда дагы өңү өчүп кетпейт. 10 жылдан кийин кичине эскирип калса, кааласаңыз ушул эле цветке, кааласаңыз ушул эле цвет жагат, необычный свет. Жакшы. Талдын көркүн чыгарып атат. Анан сага рахмат, кардарлардын үйлөрүн кооздотуп атсың. Муну биз интернеттен көрдүк да. Бизде Таласта деле чыгып атат рейкадан менен дагы. Рейка капталчу дагы бар. А биз ушу сеникин жактырып, атайын заказ бердик. Буюрса, бизге жакты. Ким эгерде жасатам десе, жасатсаңыздар болот. Ош тарапта аябай көп алышып атат окшойт, э? Ош тарапта, Оштон келгенде Талас болуп атат. Анан кайра Талас болуп атат. Биздин үйдү келип көрүшүп кетип атат, ушундай кылсак деп. Сен жөнөткөн бир эки үйгө барып көрдүк да, кантип чаптайт муну, кантип кылат деп. Талант акенин үйүнө бардык. Ооба, вокзал, Шанхайдагы. Ал өзү каптаган да. Таластан бизден көп клиенттер алган. 50 үй же 30 үй ала турган болсо, ошонун бир экөөсүнүн видеосун чыгарып коебуз да.